медленно ходит-то. Побыстрее. Азыркы тапта ымыркайлар төрөлүп, 3 жашка чыккандан кийин да тили чыкпагандыгы ата-энелер үчүн нормалдуу көрүнүшкө айланууда. Бул туура эместигин, эгерде бала 3 жаштан өткөндөн кийин да тили чыкпаса, тиешелүү адистерге кайрылып, өз учурунда алдын алуу керектигин логопед Махабат Иманалиева айтат. Биринчи очередь ушу кош бойлуу убагында ата-эне аябай өзүн жакшы караш керек. Анан төрөттөн кийинки учурда баланын реакциясын көбүрөөк баамдаш керек, реакция менен сүйлөш керек. Анан сөз төрөлгөндөн кийин баланын угуу сезимин да текшерип туруш керек. Анткени бала укпаган болсо, бала өзүнүн эмесин, эмоциясын да, же болбосо башка нерсесин көзүнө, же болсо бетине көрсөтө албайт. Вот ошол. Анан сөз түрдө атене эң биринчи бизде айтам, эң биринчи бул атене. Фундамент атенеден башталат да. Ымыркайдын жарык дүйнөгө келиши атене үчүн чоң кубаныч. Ал эми апа деген алгачкы сөзү өзүнчө бакыт. Бирок аны күткөн сайын тили кечиккен учурлар да болот. Баланын тили канча жаштан так чыгышы керек, же бул ар адамда жекече генге байланыштуу дагы болобу? Себеби кээ бир балдар бир жашта эле тили так чыкса, айрымдары 5-6 жашка чейин деле тилинде маселе жаралат. Ал эми адистер нерв ооруларынын келип чыгуусу, айлана чөйрөдөгү пикир келишпес тиктин таасири күч деп эсептешет. Губы, ну-ка. Молодцы, хорошо. Губки вытянули чуть-чуть вперед. Вот. Угу. Посмотрите, правильно ли делаем, Аминочка. Смотри, вот. Балдар көп болгону себеби один из этих причин, что балдар мындай айга жетпей төрөлүп калып атат тоже. Анан башка деле причиналар көп болуп атат ошондой төрөлгөнүгөчү. Анан кийин бала төрөлгөндөн кийин обязательно тоже надо следить за его здоровьем и состоянием, что да как. Бардыгы өзү маалым менен болуп туруш керек да баланычы. Бизде өзү кыргыздарда кичине, например, тили анча чыкпай калса, а мейли чоңойгон, секин-секин чоңойгондо ошо тили чыгып калат. Же апасы ушундай, атасы ушундай болуп кечирээк чыккан дейт. Жалабат шаарында жайгашкан номер 12-чи Жылмаюу мектепке чейинки атайын туура эмес сүйлөгөн балдар үчүн билим берүү уюмунда ушул тапта 180 бала тарбияланууда. Алардын 91 туура эмес сүйлөгөн балдар түзүп, аларды атайын окутуу үчүн борбордо 4 логопед бар. Бүгүнкү күндө балдардын тили кеч чыгып, так сүйлөй албай, түрдүү тил маселелери көп болуп, аталган борборго кайрылгандардын саны арбын болгондуктан имарат талапка жооп бербей оңдоп түзөө зарылчылык күч. Барган сайын ахвалыбыз бир аз оорлошуп кетип атат десем да болот. Себеби жылдан жылга ушундай балдардын саны өсүүдө. Кулагынан нарушение болгон балдар да келет. Таңдайы жок төрөлүү послеоперационный балдар да келет. Ушундай балдар менен иштеп келе жатабыз. 4 логопедибиз бар, ар бир логопедин өзүнчө бөлмөсү бар. Имараттын эскилиги жетип калган, мо көрүп турганыңар да 2 жакка бөлүнгөн. Внутренний жатканаларыбыз дагы 3 тайпада жок. Мен да көп жактарга эле арызданып, кайрылып жатамын. Ремонтко муктажбыз. Жалабат шаарындагы жалгыз атайын адистешкен бакчада 5 тайпа бар. 180 баланын ичинен 91 сүйлөөсү кечиккендер. Адам баласы төрөлгөндөн чоңойгонго чейин ар ай, ар жыл сайын өсүү темпи менен алдыга жылып отургандай эле наристелердин сүйлөөсү да жылышта болуп турушу керек. Бул үчүн ата-энелердин жоопкерчилиги менен милдети абдан чоң. Нуриза Хамракулова, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал Абад.